радио өз уктурууларын түз эфирде улантат. Назарыңыздарда таңкы бурулуштун негизги маселеси. Студияда Талайгүл Чабдарова жана Мирлан Айталы. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Кутман таңыңыздар менен. Режиссердук пультта Бакыт Ашрахманов жана Азиз Чокморов иштеп жатат. Уктуруубузду уланталы. Учурда өлкөдөгү саясий туруктуулук маанилүү маселе болуп калды. Мыйзам талаасында мамлекет катары багытын улантуу Кыргыз Республикасынын саясий бийлигинен да, анда жашаган жарандардан да көбүрөөк көз каранды дешет талдоочулар. Кандай болгон күндө да бардык аракет мамлекеттеги ынтымак, ырашкерлик жана өлкөнүн бүтүндүгү үчүн деген уран алдында болушу керек. Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн саясий чайпалууларды басаңдатып, ар кандай саясий соодалашуудан алыс болуп, бир максат, бир тилекке биригүү мүмкүнчүлүгү канчалык. Ынтымак, биримдик жана алдыдагы саясий өнөктүктөрдү таза жана адилеттүү өткөрүү эмнеден көз каранды. Саясий күчтөрдүн, саясий лидерлердин амбицияларын ооздуктап, мамлекеттик принциптердин алкагында биригүү процесси кандай жүрүшү мүмкүн? Биздин бүгүнкү маегибиз мына ушул багытта болмокчу. Биз бул жагдайда маектешүү үчүн саясий ишмер, юрист, милициянын генерал-майору, Коопсуздук кеңешинин катчысынын мурдагы орун басары генерал-майор Субаналиев Өмүрбек Исаковичти студиябызга чакырганбыз. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Саламатчылык. Саламатсызбы? Жаңы жылыңыз менен. Жаңы жылыңыз менен. Биз угармандарга эскертип кетели, түз эфирде иштеп жатабыз. Студиянын телефон номерлары 0502 39 21 90 жана 0312 39 21 90. Мындан тышкары биз биринчи радио деген Фейсбуктагы баракчада, социалдык тармактарда түз эфирде көрүп угуп, анан биздин мейманыбызга суроолор болсо комментарий катарында калтыра берсеңиздер болот. Биз маегибизди баштайлы. Өмүрбек Исакович, мына бүгүнкү күндө Кыргызстандын коомдук саясий абалы бул сиздерге окшогон белгилүү саясатчыларды же болбосо бийлик башындагыларды эле эмес, жалпы Кыргызстанды ойлонтуп турат. Анткени кайра эле ар кандай толкундоолор болуп, революция болуп, анан мурдагы каталарды кайра кайталабай бир өнүгүү жолуна түшсөк, өлкөдө бир бүтүндүк, мамлекеттеги элдин ортосундагы ынтымак деген нерсе бир түбөлүк болсо экен деп каалагандар көп. Алгач ушул багытта маегибизди баштасак, биз ошондой жолго түшүү мүмкүнчүлүгүбүз барбы азыр? Эми бүгүнкү күндө мыйзамдуулук жолу менен кетип баратат өлкө. Анткени агитация маалы, биздин талапкерлер азыр агитацияны бүтүп калышты. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жанагы тынчтык болот, анан деструктивный күчтөр бар дегендердин бул баардыгы калп, эч кандай мындай предпосылкалар жок. Ошон үчүн элдин баардыгы тынч маанайда эле 10 январда добуш берип, өзүнүн талапкерлерине референдум боюнча жоопторду бериш керек. Негизи ошо үгүт иштерин айтып кеттиңиз. Негизи сиздин баамыңызда кандай болуп жатат? Эмне айырмачылыктары бар ушул үгүт иштеринин? Эми талапкерлердин поведениясы, алардын жанагы сын айткандары бул кыргыз эли көрүнүп эле калган. Ага эч кандай мына жаңы формалар жок. Бирок бул шайлоо эме өзү плановый болбогондон кийин, бүгүнкү күндө убакыт аз болгондон кийин негизи талапкерлер азыр жерлери көп жерге бара алышпай атат, анткени суук болуп. Анан кийин негизи фаворит талапкер болуп калганын тиги талапкерлердин өзүлөрү деле айтып атат, что бүгүнкү күндө бир талапкер катуу кетип атат, ошол эле жеңет болуш керек деп. Бирок алар азыр бири-бири менен сүйлөшүп, эмки парламенттик шайлоого даярданышып атат го. Анткени ошондой мүнөз калтырып атышат да. Анткени агитация мурункудай катуу эмес, рекламалар жок. Анан даже телевидение, радиодо көп эмелер чыкпай атат да. Только соцсетте иштешип атат болгон. Мындай чоң активность бар деп айта албайбыз да. Ушуну эмне менен байланыштырасыз? Ошо мөөнөтүнүн мурда болгон үчүнбү шайлоолор, же каражаттын жоктугунанбы, же эмне менен байланыштырат? Же учурга ылайык бир көрүнүшпү? Жок, эми азыркы талапкерлердин көбү мындай опытный, көп жылдан бери талапкер болуп, саясат
парламенттин чордогунда жүргөн кишилер алар билет да уже иток кандай болуп калды. Итоктун аягын билип калышты. Ошон үчүн булар акча каражаттарын көп коротпой атышат. Жана жаштар, жаңы чыгып келген жаштар, алар болсо атыбыз чыксын, анан парламентке даярдык болуп атат. А кээрлер болсо утулуп калгандан кийин бир баш банек алып өзүнүн эмесинен коркуп атышат, жоопкерчилигинен. Ошон үчүн кээрлер тыш жакка качып кетебиз дегендер да бар да. Өрбек Исакович, 10 январда президенттик шайлоо менен бирге референдум өтөт. Ошол референдумдун өтүшүн дагы кээ бирлери легитимдүү десе, кээ бирлери легитимсиз деп атат да. Сиздин көз карашыңыз кандай? Биздин көз караш бүт эле мыйзамдуу, анткени көбү мыйзам талаасында риторика кылып ойношуп атат да, элдин мындай маанайына жараша. Бирок бир нерсени айтып коюш керек, бизде президент кетип, эл көтөрүлүп, революционный ситуация болуп, революция болду десек жаңылышпайбыз. Анан ошон үчүн революционный закондордун дагы чеги менен кетип баратат да. Ошону түшүнүш керек. Анан вакуум власти болуп калбас үчүн парламенттагы өзү ишин узартты. Анткени ошого жараша элдин мүдөөсү боюнча эмне себептен эл толкундап чыкты. 5-inde анткени бийлик менен нааразы болду. Кээ бирлер айтып атат, только нааразы президент менен, өкмөт менен нааразы болгон жок, бул жанагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгы менен нааразы болду деп. Жок, жыйынтыгына дагы нааразы болду, потому что президент, өкмөт ушуга алып келди да. Ошонун өзүнүн бийликчил жана 3 партиясын, биримдик, мекеним Кыргызстан, анан кийин Кыргызстан партиясын өткөрөбүз деп, элдин баардыгы жана подкуп чоң болуп, анан жана форма 2 менен припискага алып келгенин, бул элдин баары күбө. Ошон үчүн бийлик бүгүнкү күндө кетсин деген требования менен эл чыкты. Анан ошонун аягы бүткөндөн кийин азыркы күндө жанагы легитимный, нелегитимный деген болбойт. Анткени 2010-да дагы, 2005-те дагы ошо жол менен барганбыз, революционный жол менен. Ошон үчүн бүгүнкү күндө наоборот бүгүнкү более-менее легитимный болду да, декреттер менен эмес, мыйзамсыз жол менен эмес, а эми мыйзамдуу жол менен эле кетти. Парламенттен кийин бар, өкмөт бар, временный правительствобуз бар, бардыгы буйруса бар. Өмүрбек Исакович, дагы коомчулукта, кыргыз коомчулугунда көбүрөөк талкуу жаратып аткан маселе бул референдумда коюлуп жаткан жана башкаруу формасы болуп атпайбы? Анан дээрлик 10 жыл убакыт бою парламенттик башкаруу деп келдик, бирок ал толук кандуу ишке ашкан жок деген пикир басымдуу. Ал эми президенттик башкаруу мурда деле болгон деген пикирге президенттик башкаруу эми мурдагыдай болбойт деген пикир жооп айтылып атат да. Сиздин оюңуз кандай? Чын эле мурдагыдай болбосо, анда эмки эгер чын эле ошол башкаруу формасын тандап алсак, анын артыкчылыктары кандай болот? Эми биз парламентке шайлоого катышканбыз. Ошондо элди аралап, элди менен сүйлөшүп жүргөндө элдин баары парламентаризмге бүгүнкү күндө мындай доверие жок да. Себеби парламентаризмди депутаттардын өзлөрү ушу конституцияны иштетпей чоң эмеге алып келип коюшту да, үзгүлтүккө. Ошон үчүн элдин баардыгы ушу депутатский корпуска баарына недоверие жазашып, андан көрө коллективный безответственность болбош үчүн мурункудай бир эле президент эки тизгин бир чылбырды президентке берип, анын дагы ответственностун чоңойтобуз. Ошо жооп берсин, жоопкерчилик болсун деп элдин баардыгы ошо парламенттик шайлоодо эле айтышып аткан. Ошон үчүн жанагы Ата Мекен партиясы, анан жанагы калган партиялар, именно парламентаризмди козгошкон партиялар, ошону кармашкан партиялар өтпөй калышты да. А наоборот, президентский шайлоо, президенттик бийлик болсун деген партиялар өттү да.
Дагы бир коомчулуктагы көйгөйлүү маселелердин бири боюнча сизге суроо берип калайын деп турам. Бүгүнкү күндөгү коррупцияга каршы күрөш. Эгемендүүлүк алган алгачкы жылдардан баштап эле сиз ошо өмүрүңүздүн көбүн ушул коррупциялык элементтерге каршы күрөшүү, бийлик бутактарындагы коррупциянын гүлдөп өнүгүшүнө жалгыз болсоңуз да каршы туруу нерсени башыңыздан өткөрүп калдыңыз да. Анан бүгүнкү күндө ошол коррупцияга каршы күрөш бул экономикалык эле эмес, саясий коррупция да күч алып кетти деп коомдо тынчсыздануу көбөйдү. Ушул нерсени ооздуктоо мүмкүнчүлүгү барбы? Анткени азыркы аракеттер көпчүлүктү ынандырып жаткандай маанай калтырып атат да. Эмне себептен биз президентский шайлоо, президентский бийлик болсун деп атабыз да. Анткени бүгүнкү күндө именно парламентаризм, бүгүнкү күндө парламентаризм ушундай жоопкерчиликке алып келди да. 10 жылдын ичинде партиянын лидерлери өзүнүн партияларын бизнеске айландырып туруп, анан акчалай кишилердин баардыгын, олигархтардын баардыгын, эл тааныбаган кишилерди партияга киргизип алып туруп, ошонун ичинде дагы кылмыш дүйнөсүнөн дагы көп кишилерди киргизип алышкан да. Анан 10 жылдын ичинде, особенно азыркы 20-жылда аябай билинип калды да, что жана коррупционерлер менен, көпөстөр менен уюшулган кылмыштын мүчөлөрү бийликке умтулуу жолуна түшүп алганы ушуну билинип калды да. Ошон үчүн жанагы Американын посолу дагы аябай катуу айтты да. Мекеним Кыргызстан деген партиянын айтты, Райым Миллиондун жетекчилиги менен ошолор чыгып, жана чоң подкуптарды жасаганын, анан биз бүгүнкү күндө Американын жанагы Магнитский тизмесине түшүп калганыбыз, ошонун госсекретари айтканы бул биздин акыркы 10 жылдын ичиндеги биздин коррупционный рискибиз аябай чоң рейтинг болуп калды да. Арт жакка тартып кетти биздин өлкөнү. Ошон үчүн биз бүгүн айта алабыз, что коррупциянын эмеси деңгээли бүт бийликтин бутактарына кирип кетти. Ошон үчүн Сооронбай Жээнбеков дагы Райымбек Матраимовго алы жетпей заложник болуп калгандардын элементтери ушул болуп калды да. Аны ошондо күч структураларынын көбүнө биз кайрылганда, Совет Безопасности кайрылганда да алар факты жок деп биздин өкмөткө дагы, президентке дагы айтып атышты да. Анткени алардын баардыгы коррупционный схемаларга кирип алышкан, органдардын баардыгы. Ошон үчүн бүгүнкү күндө карасаңыздар, 2010дон кийинки жетекчилердин баардыгы бүгүн түрмөдө отурат. Атамбаев баш болуп, премьер-министрлер, вицелер, ошол эле күч структураларынын чоңдору, генеральный прокурор, ГКМБ, МВДнын башкаргандардын баардыгы азыр колдукталып жүрөт да, алды болсо түрмөдө. Бул эмне деген анализ берет? Любой мамлекет айтат, Кыргызстанда именно мафиозный мамлекет курулуп калды. А бунун баардыгы ушу парламентаризмдин негизи өзөгүн түзгөн ушу парламентаризм. Анткени көп депутаттардын үстүнөн уголовный иштер бар. Анан баардыгы парламентке келип, ошо кол тийбестиктин, анан кошоматчылыктын артынан окат кылабыз дегендер да. Демек өздөрүнүн башындагы баягы иштерди жаап жашыруу, анан өздөрүн мындай арачалап калуу ниетинде парламенттик курам түзүлүп калып жаткан экен да, 10 жыл ичинде. Ооба, ошондой эле болду да. Анан баардыгы эмне себептен жанагы көп айтат, бизде парламентаризм болбой эле президенттик башкаруу болуп калды деп. Президенттин алдына өздөрү жатып берсе, өзүнүн мыйзамдарын аткарбаса, жанагы лидер фракциялар ошол эле өкмөттү түзгөндө өзүнүн только эмелерин түзүп атышты да. Жанагындай устукандай бөлүшүп алып, анан пара алышып, анткени эмне себептен жерлерде подкуптар көбөйүп кетти. Особенно азыр акыркы парламенттик шайлоодо бир добуш 5000 сомго чейин кетти. Bir partiya ошондо биз эсептесек, эксперттер дагы эсептесе, bir partiya 50 миллион доллар, бул где-то 4 миллиард сомго чейин сарпташып атат. Анан кийин бул бийликке умтулуп, бийликти колго алабыз деген
мезгил келип калганда ошого 5-октябрда эл толкундоо кирип ушуну токтоткон бир чоң жеңиш деп эсептесек болот да. Өмүрбек Исакович, жана сиз айтып кетпедиңизби, мурдагы бийлик өкүлдөрү коррупциялык схемалардын заложниктери болуп калган депчи. Азыркы эгер талапкерлерди айтпай эле, кимиси болсо дагы, президент болсо дагы, ошол кейпиге кайра кайтып калбайбызбы? Ошол кайра кайталанып калбайбы? Эми бүгүнкү күндө бир эле кишинин колунан келет. Анткени ким отургузду бүгүнкү күндө мыйзамдагы курууну, ким бүгүнкү күндө жана Райым миллионду кустуртуп атат. Бирок бул бир эле эпизод менен да ушунун арт жагына дагы барат да, бул бир эле бүгүнкү талапкер ошонун колунан келет да. Калгандарын карасаңар, бирөө дагы мыйзамдагы куруунун фамилиясын же Райым миллиондун фамилиясын айткандан коркушат. Же Магнитский тизмесине кирди деп бирөө дагы дебаттарда бирөө дагы айта албай атат аны. Анткени эмне себептен? Потому что алардын баардыгы алар менен шайкеш келип, алардын алдында жана биз айтабыз чуркап калышкан жигиттер да. Ошон үчүн алардын колунан келбейт деп биз аларды колдобой атабыз. Ушул коррупцияга күрөштү мындай системалаштыруу жагы дагы өтө маанилүү да. Ушул жагын сиз кандай карайсыз? Мындай баягы шайлоонун астында эле болгондой бир өнөктүк катар эмес, туруктуу и мындай дайыма күрөшө тургандай да. Ошон үчүн биз айтып атабыз, азыркы бийлик именно конституционный президенттин бийлиги болуп, бийлик ошо президенттин дагы жоопкерчилиги карала турган конституцияда эки тизгин бир чырбылды президент алып туруп, президент элге сөз берип, ошонун аягына чейин чыгыш керек. Анткени Кыргызстан мына 5 президентти алмаштырды. Анан кээ бирлер айтып атат, Кыргызстан Түркменистан болот деп. Кыргызстан эч качан Түркменистан болбойт. Анткени биз түркмен эли эмеспиз, аларды деле сыйлайбыз дечи, бирок биз эч качан Түркменистан болбойбуз. Биз азыр просто үмүтүбүз чоң, ошо азыркы талапкер шайлоого катуу аттанып аткан Садыр Жапаровго үмүтүбүз чоң да. Ошон үчүн ал кишинин колунан келет деген эмеде элдин баардыгы үмүттөнүп атышат. Ошол талапкерлердин баягы потенциалы жөнүндө да ар кандай сөздөр айтылып атат. Анан буга чейин Өмүрбек мырза, сиз өзүңүз да жакшы билесиз да, президенттикке талапкерлерди кайсы бир партия же болбосо кайсы бир саясий тарап же болбосо мураскер катары ушундай болуп чыгып келген да талапкерлерчи. Анан ошол жалпы массанын, көпчүлүктүн каалоосу менен өзүнөн өзү эле лидердин тандалып калышы дагы ушундай учурда мындай роль ойнойбу? Ойлойт. Азыркы убакта ошого биз келип калдык да. Эл азыр өзүнө саясий лидерди тандап, ошону дайындайбыз деп атышат. Ошон үчүн мен как көп жыл органдарда иштеген киши катары эмне себептен айтып атам, деструктивный күчтөр, анан шайлоодон кийин жана чаң тополоң болот дегенден алыспыз депчи. Анткени элдин баардыгы бүгүнкү күндө өзүнүн каалоосу менен эч кандай припискасы жок шайлоого барышат дагы, шайлоодо өзүнүн талапкерин тандашып алат да, уже очевидно болуп калды да. Анткени элдин баардыгы уже билет кимди шайлайбыз деп. Баягы эл арасында улам толкундоолор, нааразычылыктар боло берип, анан кырдаал өзү ошого алып келет экен да, демек лидерди тандоо деген учурга. Анткени до этого өзүңөр деле билесиңер, бизде 3% президент болуп алды, мураскер болуп алды. Ошолордун баардыгы иштей албай мына кетишти. Ошонун аягы эмне менен бүткөнүн эл баары билип, эми бүгүнкү күндө үмүтү чоң талапкерге добуш беребиз деп атканы дагы ушудан да. Өмүрбек Исакович, жанагы жоопкерчилик жөнүндө айтып кетпедиңизби? Азыркы келе жаткан референдумда парламент жагын дагы айтып кеттиңиз. Президенттик башкаруу формасы жөнүндө дагы айта кетсеңиз, ушунун айырмачылыгы эмнеде, жоопкерчилиги тууралуу дагы аябай көп сөз айтылып атпайбы? Ошо жоопкерчилик керек экен депчи, ошол тууралуу мындай айырмачылыгын айтып койсоңуз. Негизи парламентаризмде бүт жоопкерчиликти парламент менен өкмөт алат да. А президентскийде болсо именно президент жоопкерчиликтин баарын алат. Мына парламентаризм десе 2010-до Текебаевдин конституциясы деп атпайлыбы? Ошондо Текебаев чын эле парламентаризм кылгысы келсе,
президентке вообще жооп чыгыш керек болчу, парламент аркылуу президентти шайлаш керек болчу. Армениядагыдай эле. Болду, ошондо биз парламентаризмге өтүп кетмекпиз. Булар революционер да убагында. Аны ошон үчүн Отунбаевага өзүнүн устуканын берип, Атамбаевга президент катары өзүнүн устуканын берип, өзүнө спикер катары өзүнүн устуканын алып алган үчүн могу конституция иштебей калды да. А так башынан эле жанагындай бөлүнөт да. Укуктары. Бүгүнкү күндө ким формировать этет өкмөттү? Ошодо эле президентский бийликте президент формировать этет да, эменин парламенттин согласиясын эле алып коет. Эмеде болсо, парламентаризм болсо, бүгүнкү күндөгүдөй фракциялар, депутаттын жана фракциялары, лидерлери ошолор тандайт да. Бирок бүгүнкү күндө президенттикте жашап калдык, биз баш ийип калдык деп атпайбы да. Алар Атамбаев менен кеңешип турду, Сооронбай Жээнбеков менен кеңешип турду да. Алдына жатып, бирок өзүнүн жумуштарынын баардыгын кошомачылык менен аткарып атышты да. Ошон үчүн иштебей калды бул мыйзам. Азыркы сунушталып жаткан вариантта жоопкерчиликке тартуу механизмдери иштелип чыкканбы? Бүгүнкү күндө эми көбүчү импичмент жөнүндө айтып жатышат. Жок, бүгүнкү күндө конституционный совещание негизи казыр өзүнүн ишин деле токтотуп коюшту. Обсуждение болгон жок аны. Казыр биринчи жолу элге алып чыгып атпайбы? Же парламентский, же президентский мамлекет бололу деп. Аны ошодон кийин дагы бир айча убакыт болот. Ошондо талкууга өтөбүз. Кайсы, если президентский десе, мен уверенмин, что президентский дейт. Значит, ошону талкууга өтөбүз. Демек, баягы элдин өзүнө берип атканы дагы тандоону, бул дагы мындай бир элдин үнү менен эсептешүү катары кабыл алсак болот экен да, башкаруу формасы. Аябай чоң жыйынтыкта негизи элге биз канча жылдан бери айтып келаткан, элге койгула, кайсы башкаруунун убагында жашайбыз. Же парламентский, же президентский. Анткени 2010-да эч ким сураган жок да бизден. Биз кайсы эмеге өтөбүз деп, парламентский деп. Мен ошондо өзүңүздөр билесиздер, мен ошто начальник УВД болчумун, как раз жанагы ошо окуялардын убагында. Анан ошондо айтып калышпадыбы, биз референдум аркылуу парламентаризмди жаңы эмени конституцияны өзгөртөбүз деп. Мен ошондо знак протеста кеткем. Болбойт мындай убакытта, азыр убакыт андай эмес, азыр согушту жаңы эле токтоттук. Жаңы эле стабилдүүлүктү алып келдик десек, ошондо эле болбой акырын кабыл алышкан бул мыйзамды. Эч ким деле оккан эмес. Ошон үчүн азыр талкууга коюп аткан аябай туура, же кайсы форма менен жашайбыз деп. Анан талкуу болот да. Урматтуу радио угармандар, эсиңиздерге салып коелу, сиздер биринчи радионун негизги маселе түз эфирдеги маегин угуп жатасыздар. Биздин маектешибиз Коргоо кеңешинин катчысынын мурдагы орун басары, милициянын генерал майору, саясий ишмер Суаналиев Өмүрбек Исакович. Байланыш телефондорубуз 0502 39 21 90, 0312 39 21 90. Эгер сиздер биздин маектешибизге суроолоруңуздар болсо, ушул телефондор аркылуу кайрылсаңыздар болот. Андан сырткары Facebooktагы биринчи радионун баракчасынан да төз көрүп, угуп, суроолор болсо узаттыңыздар. Өмүрбек Исакович, ушул 2020 негизи эле дүйнөдө, анын ичинде Кыргызстанга дагы аябай оор жыл болду, жылдардан болду. Ушул коронавирус илдетин албаганда саясий жагынан кандай жыл болду бизге, Кыргызстанга? Негизи азыр келе жаткан бир 5 жылда Кыргызстан келечегин кандай көрүп жатасыз? Бир чукул бурулуштун жылы болду деген суроо. Деген үмүт дагы бар. Мен сиздер менен кошулам. Анткени 20-жыл аябай чукул өзгөрүүлөргө умтулган жыл болду. Аны айтпаганда, анткени уже элдин баардыгы бул бийликтен түңүлүп калганда алдыга серно жылыш болбойт деп. Анан ушул жыл чоң өзгөрүүлөр менен бүткөнү жакшы болду. Анткени чоң үмүттөрдүн алдында турабыз, баардыгы чоң өзгөрүүлөр болот деп. Ошон үчүн кээрлер айтып атат, ой, стабильностьти бузуп алганбыз, анан кийин артка кеттик, регресс болду деген. Ага мен ишенбейм, анткени биз ого бетер жаман жакка кетип калмакпыз. Бирок ушунун баары токтоп туруп, азыр алдыга умтулуу болуп атат. Бул жакшы жышан, негизи эл азыр чечкенден кийин могу кризис, чоң кризис, ошонун алдында жакшы жумуштар болушу деп мен дагы чоң үмүттөмүн.
Ошон үчүн мен ойлойм жакшы эле жолдор болот азыр. Угармандар бар экен, Мирлан кабыл алып койбойлубу? Өмүрбек мырза, угармандарды угуп коелу. Өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду берип коюңуз. Саламатсызбы? Кара жабыштарынан абисадар. Урматтуу генерал, вот мынау Адахан Кимсанбаев менен парламентке выборга бирге бардыңыз эле. Бирок конституция боюнча азыр акция 2 тилде жүрүш керек, мамлекеттик жана расмий тилде. Бирок Адахан Кимсанбаев Ошко барганда башка тилде өзбек агитация кылып берди. Буга сиз кандай көз карашыңыз? Ушун дегенде азыр Адахан Кимсанбаевга баардыгы көрүп заводчу, азыр кыргыздар Кийинки угарманды кабыл алалы. Урматтуу радио угармандар, биз шайлоо мыйзамдарын сактаганга аракет кылалы. Талапкерлердин аты жөнүн же болбосо аларга карата ар кандай бир сөздөрдү айтуудан карманалы, себеби мыйзам ошого туура келет. Кийинки угарманды кабыл алалы. Саламатсызбы? Угуп жатабыз сизди. Саламатсыздар. Мынау азыркы мына соцсеттерде аябай дегенде эме кылып атат. Мынау жанагы мына кум төргүдөн биздин Кыргызстандын ичиндеги жанагы ошолордон акционерлери бар экен. Ушулар каршы чыгып, ушуну шайлоону болтурбайбыз, тигинде мындайбыз деп кайра соцсеттерге жазып атат да. Негизи эле биздин Кыргызстандан Өмүрбек бай ошолордон дивиденд алган канча киши бар? Сиз баягы эски генерал катарындагы ушул системада иштеген катарындагы мен биринчи сурамда ушул аябай дегенде бизди ком тондуруп атат да. Ушулар ушинтип эмени ушу шайлоону өткөрбөй коебу, жанагындай элди тескерүү агитация кылып атат. Анан экинчи сурам Өмүрбек бай. Сизге негизи элдин ишенимчи дагы абдан жакшы да. Менин өзүмдүн оюм, мен Боржиевка экен деген Бишкектен. Абдан мындайча туура жүргөн, чындыкты сүйгөн кишисиз да. Эгер ушул азыркы президент келсе, сизди кайрагы эски КГБ ушуга алып алса, сиз ушу коррупция менен дагы болбосо өлкөнүн өнүгүшүнө өтө зор салым кошот элеңиз. Эгер ушулун эме кылса, прилаять этсе барат белеңиз. Чоң рахмат сурооңузга. Рахмат. Эми биринчиден дивиденди боюнча, кумтор боюнча чын айтканда мен деле көп нерсени кумтор боюнча билбейм. Кумтор кандай бизге ар бир жаранга кандай пайда алып келгенин көптөн бери билбейм. Анткени ал закрытый информация бойдон эле калып атышат. Даже депутаттарга алып чыкканда жана соглашенияларды канча өзгөрттү, элдин баардыгы чынында билбейт. Ошон үчүн кумтор маселесине келгенде аябай кооптор менен карашат да элдин баардыгы. Экинчиден жанагы беспорядка болуп кетеби, кумтордун артында тургандар деген бунун баардыгы калп. Анткени андай соцсетте жөн эле эми шайлоо убагында мындай бирке напрягать этпесе да шайлоодо кызыкпайт да. Ошон үчүн бул биринчи маселе. Экинчи маселе боюнча, кызмат боюнча биз азыр билбейбиз кимге кандай сунуштайбы, сунуштабайбы. Анткени жакында эле кээ бирлер айтып атат, фавориттер, что менин командам жок, мен шайлоодон кийин жаңы команда топтойм, ошого карата иш кылабыз да. Сунуш түшсө деген суроо бар. Сунуш түшсө, эми биз Кыргызстан жараны болгондон кийин сунуш түшкөндөн кийин ага достойный жооп беребиз. Өмүрбек мырза, дагы бир маселе да, мына бүгүнкү күндө канчалаган президенттикке талапкерлер бар. Андан башка дагы Кыргызстандын тагдырына күлөм, мен Кыргызстан үчүн бардык маселени чечкенге даярмын деген дагы амбициясы күчтүү саясатчыларыбыз дагы бар. Алдыда болуп турган дагы парламенттик шайлоого шымаланып турган саясатчылар дагы көп. Анан ушул Кыргызстандагы төбөсү көрүнгөн, мен мыкты деп эсептелген саясатчылардын мындай амбицияларын чогултуп, бир мамлекеттик принципке биригүү процесси кантип жүрүшү керек? Буга чейин деле көп эле айтылып келген, көп эле тандем, анан сүйлөшүү, ушундай маселелер көп болгон, бирок ал натыйжасын бербей калбадыбы? Кантип жүрүшү керек? Негизи өлкө үчүн, мамлекет үчүн кээ бир саясатчынын атына эмес, байланыштырбай бир мамлекеттик кызыкчылыкка байланышкан биригүү компромисске келүү деген процесс кандай болот? Негизден менин оюмча жеңген президент өзүнө жакшы команда топтош керек. Командага болсо жалаң профессионалдар, өзүнүн ишин билген, анан репутациясы таза адамдар келиш керек да. Ошондо
эмне себептен бир президент шайлангандан кийин 100 күндүк отчету бар. Элдин бардыгы биринчи кандай команданы алып келсе ошо жараша өзүнүн жанагы эмелерин күтөт да, үмүтүн. Экинчиден 100 күндөн кийин билинип калат каяка кайрылганын. Вот мен азыркы ситуацияны 2005-теги элдин бардыгы жанагы Бакиевди, Куловдун тандемин колдогон ситуациядай көрөм да. Анткени аябай эл чоң ишеним артып экөөнө аябай үмүттөнүшкөн. Бирок бир 3-4 айдан кийин биринчи митингдер башталган, нааразы. Анткени ошондо эле кадровый вопросторду жана кандай команда топтолгонун эл сразу билип калышканда ошодон нааразылык болгон. Бирок бүгүнкү күндө мен ойлойм жакшы команданы топтоп элдин мүдөөсүн аткарат. Анткени карапайым элдин жанагындай үмүтү аябай чоң болуп, анан эмне себептен приписка болбойт деп атабыз азыркы ситуацияда президент шайлоодо. Анткени жапатырмак элдин бардыгы азыр колдоо аябай көрсөтүп атат да. Биздин жанагы элдин народный талапкер деп атышканына. Ошон үчүн стабильность болот да. Сиз ушул жаңы команда түзүш керек деп калдыңыз. Ким келбесин президенттик кызматка жаңы команда түзүп, анан репутациясы булганбаган деп. Ушундан улам бир суроом бар да, иллюстрация демилгесине кандай карайсыз? Эми иллюстрация деген бул общественный иллюстрация болуш керек да. Анткени жанагы биз Акаевский, Бакиевский, анан Атамбаевский, Жээнбековский дегенден алыс болушубуз керек да. Анткени көп кызматтагы адамдар, чиновниктер өмүр бою таза иштегендер көп. Бирок алар жана коррупционный схемаларга кирген эмес да. Ошолорду ана жанагындай эме булганыч аттар менен атап, аларды жумушка албаган күндөр деле болду. Бирок аларды именно профессионал катары аларды жумушка алыш керек. Аларга андай ярлыкты илбеш керек да. Анткени Кыргызстанда биз баарыбыз эле билебиз ким коррупцияга катышкан, кимдер репутациясы начар. Анан чын эле бүгүнкү күндө биздин коррупционный эмебиз, индексибиз аябай өйдөлөп кетти. Бүт биздин кошуналарыбыз деле, башка мамлекеттер деле, ошондо деле мына башка өлкөлөр айтып атат бизге. Коррупционный ситуациялар аябай чоңоюп кетти, уюшкан кылмыштуулук бийликке таасири аябай чоңоюп кетти, ошону токтотушуңар керек деп. Биз ошону тез убакыттын ичинде токтотпосок, чын эле келечекке аябай чоң доо келет. Ошон үчүн буну только кадрлар решать этет. Ошон үчүн репутациясы бар кадрларды коюш керек деп атканыбыз ушудан да. Өмүрбек мырза, дагы бир маселе коомчулукта айрыкча соңку жылдарда эгемендүүлүктүн ушул өлкөдөгү күч түзүмдөрү, укук коргоо органдары ашкере саясатташып кетти деген сөз айтылып келатпайбы, талкууланып. Ушул күч түзүмдөрү ушул мамлекеттик кызыкчылыктын алкагында саясатташпай иш алып баруу мүмкүнчүлүгүн сиз эмнеден көрүп турасыз? Анткени сиз бул тармакты абдан жакшы билесиз да. Только биринчи лицолор президенттердин бул күнөөсү. Анткени президенттер жумушка келгенден өз мени ишене турган киши деп туруп жанагы пастогойдон чоңойгон, билими жок кишилердин баардыгын жанына үйүп алышып туруп, ошолордун гана сөздөрүн, анан жанагы ГКМБдан, МВДдан, башка структуралардан алардын докладнолорун алып туруп, анан жана незаконный прослушкаларды, телефондордун сөздөрүн монтировать этип туруп, аябай башка жакка алып кетип калды да. Ошон үчүн азыркы учурда мына, допустим, Атамбаев айтып атат, мен мурун түрмөгө отуруп калсам, мен жакшы президент болот элем деп атат да. Анткени ал жакшы түрмөдөн башка жакты көрүп калды да. Анан башка эле качып жүргөн президенттер болобу, кетип калган президенттердин баардыгы айтып атат, да биз күч структураларынын чоңдоруна ишенип алыптык деп. Анткени коррупциянын деңгээли ушундай чоң болуп калды, что биринчи жетекчилердин баардыгы коррупцияга кирип алышып туруп, и президенттерге дагы терс эмеден информациялардын баарын берип турду да. Анан алар ошентип айтып атканы менен президенттер жакшы эле билчү, что башка жол менен кетип калган. Биринчи күндөн баштап жакшы иштешпей койду да. Ошон үчүн ушул ал акыбалга келип калдык да. А негизи бүгүнкү күндө деполитизация болуш керек. Күч структураларынын баардыгы саясаттан алыс болуш керек. Эл тарапта болуш керек да.
демек аларга дайындалып аткан жетекчилеринен да көз каранды болот экен да, баягы баардык тепкичти басып өткөн, кесиптештердин арасында кадыр сыйга, урматка татыган кызматкерлердин башкарышы да маанилүү экен да демек. Аябай чоң мааниге ээ да. Бизде угарман бар экен, Мирлан, кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Угуп жатабыз сизди. Саламатсызбы? Өмүрбек мырза. Угуп атабы? Ооба, угуп атат сизди. Мындай да, Өмүрбек мырза, сизге аябай рахмат. Ыраазы болуп атасыз, мына карапайым эл. Мен сокулуктан чалып атам. Анткени себеби мына каерден болсо дагы мына радиодон болобу, телевизордон болобу, сиз мына элди элге ишеним жаратып атасыз да, эчтеке болбойт, коркпогула, тиги бул оңолобуз, тиги бул деп. Кээ бир саясатчы чыгып алып эле катта деле шоуп атат да, Кыргызстан өлдүк болду, жасында эле, күчүндө эле, бизге эч ким карабайт, тааныбайт, бир сом бербейт деп. Андай бир жаман суук кабар укуусу келбей калды го. Сиз окшогон адамдар мына бар үчүн мына Кыргызстан кармалып турат. Ана сиз туура айттыңыз. Мына Садыр Нуркожоевич Кудай буйруса өтөт. Эл колдоп атабыз баарыбыздан. Анан кийин жана сиздин айтканыңыз команда. Мына командадан жакшы көп нерсе зависит этет да. Эгерде ошо Садыр Нуркожоевич жакшы команда түзсө, сиз окшогон профессионал жана курсана салып, кечиркөңүз. Азыр үгүт иштери жүрүп атат. Биз жана сизге угармандарга эскертип кеттик эле. Талапкерлердин атын атабай сурооңузду же каалооңузду берсеңиз. Мен оюм айтып атам да. Жок, эми ошо талапкерлерди туура түшүнүңүз. Азыр үгүт иштери жүрүп атат. Керек болуп атат да. Мен ал жабалмагам жок. Мен ошолорду келип сиз мамлекеттен сүрөсө деген ой. Рахмат. Атын атабай эле сураныч сизден. Рахмат сиз. Кесипкө жана биз сүрөсө обязательно жүрүш керек. Рахмат. Сүрөсө болмойт. Сабыр Жапановдун. Рахмат, түшүнүктүү болду. Бул Өмүрбек мырза, эми бул баягы сиз айтып аткан жана фаворит талапкер экендигин көргөзүп атат окшойт. Канчалык эскертүүлөрүбүзгө карабай эле ушундай болуп атат да. Анткени мыйзамды сиз да жакшы билесиз. Туура. Негизи суроо элдин баардыгын үмүтү ушундай да, бүгүнкү күндө жакшы чоң деңгээлдеги профессионалдар келмейинче болбойт. Анткени мына башка мамлекеттердин министрлерин, башка мамлекеттердин спикерлерин, башка мамлекеттин вице-премьерлерин карасаңар, эми Кыргызстандын деңгээли менен биздин министрлердин деңгээли менен башка мамлекеттин деңгээли менен салыштырууга болбойт да. Ошон үчүн биз айтабыз, биздин кадрлардын баардыгы деградация болуп калган. Көбү. Анткени профессиональный качестволору дал келбейт да сүйлөгөнү менен. Бирок сүйлөсө баары кыйын сүйлөйт. Бирок репутациясы жок деп атканыбыз ошо да. Анан коррупционный элементтери. Эмне себептен көбү кошоматчылыкка өтүп алды. Анткени любой бүгүнкү күндөгү гражданинге уголовный иш ачса болот. И ошо уголовный иш ачып аткан органдардын баары коррупционер деп атпайлы. Мына фактыларды жана айтып кетпедимби? Биринчи президенттен баштап бүгүнкү күндө жанагы эки чоң уголовный делобуз бар да. Бул Батукаевдин уголовный делосы и Райым Матраимовдун уголовный делосы. Экөөнү бул кылымдын уголовный делосы десе болот да. Анткени ошолор боюнча карасаңар, кимдер гана жоопко тартылган жок. И тартылар. Ошон үчүн биз Кыргызстан азыр ушундай эмеде босогодо турабыз да. Ушу 10 январдан кийин биз аябай жакшы иштеп кетишибиз керек Кыргызстан. Ошондо алдыга умтулабыз. Анан биздер башка мамлекеттер дагы мыйзамдуулук сакталат деп бизге көз караштардын баарын өзгөртөт да. Анткени биз бандитский мамлекет болду деп баардыгы эметишип атканын көрүп атышат да. Ошондон биз алыш болушубуз керек. Өмүрбек Исакович, ушу деградация деп айтпадыңызбы? Негизи кызматкерлердин, адистердин ошо деградация эмнеден келип чыкты деп ойлойсуз ушу? Биринчиден биздин президенттер не подготовлены да. Ошол эле президент Атамбаевди ал. Эмне себептен өзү түрмөгө отуруп, и бүт өзү менен иштеген администрациясы, вице-премьерлер бүт жанагы жандагы жан жокелер менен чогуу иштегендер менен түрмөгө кетип калды. Анткени бул деген ушу криминальный бийликти орнотуп алганда өзү таза эмес, и калгандары таза эмес болуп калды. Это бул очевидный факт болуп атат. Сооронбай Жээнбеков ошо Атамбаев менен күрөшүп, анткени Атамбаевдин эмеси болуп калды да, мындай преемниги.
Ал дагы ал менен күрөштүрүп мына азыр бир дагы Сооронбайдын жанында иштеп жүргөн бир да жигити бир мамлекет эмеде жок, должността. Наоборот, камалып атат. Ошол эле Финпол камалып атат, так, директор Финпол Тайыров. Ошол эле жана АКСтин директорлору иштеп отурган. Министр МВД качып жүрөт. ГКМБнын чогуу Опунбаев качып жүрөт. Жанагы премьер-министр, вице-премьерлер бирөө да жок. Болбосо алар кыйын болсо талапкер болуп чыгат эле да президенттик эмегечи, гонкаларга. Анткени жок, булардын баары жасалма чиновниктер болгондо, ошон үчүн ал мен буларга ишенем деп, жанагы эң чоң мурун Атамбаевдин убагында Шопур эле, Шумахер деп. Ал камалып чыкты да, өзүңөр билесиңер. Кадыр болсо Шумахердин оолуна Сооронбай Жээнбековдун убагында Салиев келген, Алмамбет. Анын аты жыты жок, бирок имиштер болуп атат. Аны дагы жанагы Дыйканбаевдин уголовный делосы менен камайбыз деп азыр шымаланып атышат ГКМБ. Бирок ГКМБнын көпчүлүгү ошо коррупционный схемаларга кирген калкалап турган балдар болчу да. Эчтеке өзгөргөн жок да ошон үчүн. Мен ошон үчүн менин да үмүтүм чоң, 10 январдан кийин чоң өзгөрүүлөр болот да. Булардын ичинде дагы жана аткаруучулардын дагы ичинен өзгөртүш керек көбүн. Өмүрбек мырза, дагы бир бүгүнкү күндөгү маселе бул жана башкаруу формасына карата президенттик жана парламенттик башкаруу боюнча үгүт топтору өз иш аракеттерин жүргүзүп жатышат. Ошол эле учурда парламентаризм, парламенттик башкаруу үчүн деген дагы үгүт топтору иш алып барып, дем алыш сайын жанагындай жүрүштөрдү өткөрүп, өздөрүнүн аргументтерин айтып атпайбы? Бул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Эми алардын аргументтери деле жүйөлүү, бирок турмуш 10 жылдын ичинде парламентаризмди ушундай деңгээлге алып келип койгон биздин жетекчилер да. Парламентаризм системасы ушундай эмеге көөлөнүп калды элдин арасында. Бирок эл аны колдобой атканы ошо болуп атат. Болбосо жана биздин фаворит келгенде эле депутат эмеге бийликке ал айтпады. Мен именно президентский бийлик кылам деген үчүн ал фаворит болуп атат. Анткени коллективный безответственностьтан биз азыр эмеге өтүшүбүз керек деп атат да. Бир киши жоопкерчиликти албаса болбойт деп. Чын эле ушундай убакытка келип калдык да. Демек ошол парламентаризм үчүн дегендердин дагы аргументтери жүйөлүү деп атасыз. Демек биз келечегинде баары бир ошо парламенттик же болбосо партиялык системаны өнүктүрүү жолуна түшүшүбүз керек экен да. Эми чын айтканда теоретически алардыкы жүйөлүү болуп атат. А бирок практически бүгүнкү күндө парламентаризмге эч ким ишенбей калды. Анткени ушу парламентаризм алып келди да. Ушунча киши президенттер камалып атат. Президенттин баардыгы жанагындай ыплас иштерге кирип мына түрмөдө отурушат. Парламентаризм ушу конституция менен бандиттер бийликке келебиз деп калды, коррупционерлердин баардыгы. Между прочим, бийликти колго алып алышты. Анткени жанагы октябрьский эмеде добуш берүүдө 3 партия жана бийликчил партия 107 мандатты алышпады. Бул конституционный большинстводон да көйүп кетишти. Подкуп чоң болгон элдин баары билет. Ошентип добушту сатып алгандан кийин ушуга жол берген мыйзамдарды чын эле жоготуш керек да мындай мыйзамдарды. Ошон үчүн парламентаризм дискредитация болду деп биз айтып атканыбыз бул факт аркылуу айтып атабыз да. Facebook колдонуучулары жазып жатышат. Белек Шаймерденов деген уктуруу угарманыбыз бар экен. Өмүрбек байке жакшы адамсыз деп жазыптыр. Анан бизге карата биздин дареке дагы бир сын пикирлер айтылууда. Атасы эмне болмок эле, оу жоктонуп атасыңар деп бизге жазыптыр. Сыныңызга рахмат, сунушуңузга. Бирок бул деген рекламалык шартта жүргөн уктуруу эмес, бул дебаттар эмес. Бардык талапкерлерге бирдей шарт түзүлүү деген түзүлүш керек деген Борбордук шайлоо комиссиясынын талабы бар. Ошол үчүн биз ошол талапты эске алып аткарганга аракет кылып атабыз. Бизди туура түшүнөсүңөр деген бир ишеничибиз бар. Өрбек Исакович, ушул октябрдык толкундоолордо жаңы эле буга чейинки угарман чалганда бизге элге үмүт берип атасыз, баягы стабилдүүлүк деп айтып атпайбы? Ушул октябрдык толкундоолордо мындай практикалык жактан алганда бийликтин бутактары деле мындай
эмеге чыкпай, баягы элге чыкпай, эл баягы бийликтин мындай вакуум түзүлүп калды да, мындай бир кыска убакытка болсо дагычы. Ошондо сиз бирок коопсуздук кеңешинин катчысынын орун басары болчусуз да. Ошондо сиз кайда элеңиз? Эмне менен иш кылып аттыңыз эле? Эми 5 октябрда эл толкуганда бийлик бутактары, президент баш болдук, өкмөт, күч структураларынын чоңдору, генеральный прокурор баарды качып кетишкен, мэр города, мэрдин шаарындагы баарды качып кеткенден кийин мен коопсуздук кеңешинин заместитель катары, анткени мен шайлоого катышкам да, анан мен өзүм отставкага кеткен эмесмин. Мен ошондо ГКМБга барып, ошол жерге отуруп, биз координациялык кеңеш ачып, ошол жерде бүт силовой структураларды координациялоого өткөнбүз. Анткени бул менин милдетим болчу да. Биз Кудай буйруса ошондо 3 күн координациялап туруп, шаарды дагы, калган жерлерди дагы, ДНДларды организовать этип, баардыгы менен чогуу эмет туруп, ушу чоң тополоңдорго алып келген жокпуз да. Биздин анда чоң салымыбыз бар. Рахмат. Дагы бир угарманыбыз Чынара Качкыновна. Саламатсыңарбы? Абдан жакшы теманы көтөрүп турсуңөр. Өмүрбек мырзадан ачык так жооп алып жатканыңарга угуучулар, көрүүчүлөр күбө. Мурдагыдай кадрлар бардык тепкичтерден өтпөй эле, даярдыгы жок эле, командасы экен деп чоң кызматтарга секирик жасап жатышат. Бүгүнкү күндө кечирип коюңуздар. Бүгүнкү күндө команда десе эле шайлаган кандидаты өтсө эле, кадрдык этаптардан өткөн адам эле кызматтарга келсе деген сунушту айткым келди. Баарыңарга ийгилик каалайм дейт. Туура айтат, потому что эми кээ бир министр болбой жүрүп, же аким болбой, же губернатор болбой, анан министр болуп калгандарчы чынында кыйналат. Же наоборот, эч кандай тепкичи жок. Мына бүгүнкү талапкерлердин деле кээ бирлеринин биографиясын алсаңар, эч жерде иштебей туруп эле мен президент болом деп атат да. Анткени бул эме да, эми атым чыксын, кийин депутат болом деген эле талапкерлер да ошондой мүнөз калтырышат да. А негизи чиновник деген эл башкарам десе тепкич менен чоң иш керек да. Анан ошондо анан чоң ответственность да түшүнөт. Иштин да көзүн билет, эл да тааныйт. Өмүрбек мырза, жогоруда айттыңыз, көп маселе, көп жагдай ушул бийлик башына келген адамдан көз каранды болот деп. Анан мына 10 январда биз шайлоого барабыз, кандай болгон күндө да, кимиси болгон күндө да мамлекет башчысы тандалат. Анан буга чейин ушул дээрлик, ушул эгемендүүлүктүн 30 жылында айтылып келген жанагы бийлик башындагы адамдын айланасындагылар бузат, тегерегиндегилер топтолуп алып, анан туура эмес маалымат берет деген маселе көп айтылчу да. Ушул нерсени кылбай коюунун жолун көрүп турасызбы? Негизи президент деген бул президенттерде дос болбош керек. Президенттерде жакын деген кишилер болбош керек. Анткени түрмөгө отурса президент өзү отурат, анан жан жокерлери менен да отурат. Мына Атамбаевди мисал катары алыш керек. Калган президенттердин качып жүргөндөрдүн да мисал катары билиш керек буну. Ошо тарыхты унутпаш керек да. Жоопкерчиликти алдыңбы, президент болом дедиңби, жакшы иштешиң керек. Бул бир эле жол. Кыргызстанда эң опасный должносттар бул президент должности, анан кийин күч структураларынын чоңдору бул эң опасный должносттар. Буга бактылуу да болбойсуң. Себеби эмнеде? Жоопкерчилик чоң болот. Жок, анткени жаман иштегенде президентти да отургузат, же качат, күч структураларынын чоңдорун сабайт, тепкилешет, же түрмөгө камайт. Ошон үчүн бул должность повышенной опасности десек болот да. Ток ургандай эле да. Ошон үчүн ким президент болом деген, министр чоң болом дегендер бир чоң жоопкерчилик менен анан адамча иштеш керек да, адилеттүү. Болгону эле ошо мыйзам чегинде иштеш керек. Убактыбыз соңуна чыгып баратат. Өмүрбек мырза, 10 январда биз 2 добуш беребиз. Бирөө президенттик шайлоо боюнча, экинчиси референдум боюнча. Анан ушул жалпы элдин активдүүлүгү жөнүндө эртеден бери айтып атабыз. Ушу шайлоодо бир активдүүлүгүн көрсөтүү дагы мындай жыйынтыкка таасирин тийгизеби? Эми бүгүнкү күндө анализ боюнча активдүү региондор болот. Активдүү аябай региондор болот. А бирок шаардын ичи мурункудай эле
көп активный болбойт да. Ошондой эксперттер айтып атышат. Бирок биз айтып кетет элек, баардыгыңар келип 10 январда ар бирөө өзүңөрдүн добушуңарды берип, активный болсоңор, келечегиңерге дагы силер дагы кайдыгер эмес экендиктерди айтып коюшубуз керек да. Ар бирөө салым кошуш керек да. Мамлекеттин биримдиги, бүтүндүгү, элдин ынтымагы деген эң биринчи болуп турат. Анан жалпы элге ошо каалооңуз сиздин. Жогоруда айттыңыз, чочулабагыла, эч кандай бир күчтөр болбойт, тынч өтөт деген бир тынчтандыруучу ойду айтып атпайсызбы? Генерал катары, генерал майор катары мындай кепилдик берип койсоңуз Азыр Кыргызстанда негизи көз ачыктарга көп ишенип алышкан да. Анан ичинде мистикалык болуп атпайбы? Бардыгы эле президенттер 61 жашында кетип калып атышат. Анан жакында Светлана Драга деген орустун астрологу айтканда, шайлоолор тигиндей болот, анан фаворит болбойт, ноябрда тополоң болот деп койгондо, анан кийин чет мамлекеттер килигишпейт, колдобойт деп койсо, чырак болот дегенге чейин да бар. Ошондой айтып койгондо, көбү чын талапкерлердин көбү ошого ишенип алып эле чыгып алгандар талапкерлер деле бар. Бүгүнкү күндө жана 17-нин арасында. Анан экинчи сериясын кылып атат ошол эле Драга. Жазында аябай ситуация өзгөрүлөт, аябай напряженный болот деп койсо, азыр көбү дагы риторика кылып атышпайбы? Биз макул эмеспиз, тигиндей, мындай деп, алар да ошого даярданып атат да. Бир талапкер болсо, атын айтпай эле коелу, жаш талапкер. Вообще аша чабып жаман деп атат да. Бардыгын аша чабып, анан биз буга не допустим, тигиндей, мындай деп жөнүндө. Заказ сыяктуу көрүнбөйбү ушундай бир ошонун бардыгы маалымат. Ошо жанагы көз ачык ишенип алган да. Понимаете? Просто опыты жок жаш балдар да. Анан жана Атамбаев чоң айтып койсо эле, ошонун шарапаты менен эле чоңойгон жигиттер. Ошон үчүн мен айтат элем, эч кандай стабилдүүлүк нарушаться этпейт, туруктуулук болот. Анткени элдин көбү бүгүнкү күндө үмүт менен шайлоого барышат да. Рахмат. Сизге чоң рахмат. Мен угармандарга эске сала кетейин, бүгүн бизде студияда саясий ишмер, юрист, милициянын генерал-майору, коопсуздук кеңешинин катчысынын мурдагы орун басары Субаналиев Өмүрбек Исакович болду. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Урматтуу радио угармандар, программаны алып барган Мирлан Айталы жана Талайгүл Чабдарова, режиссердук пультта Бакыт Ашрахманов жана Азиз Чокморов иштеди. Сиздер бул маекти Facebook'тагы биринчи радионун баракчасынан кайрадан көрүп угуп алсаңыздар болот. Биз сиздер менен коштошобуз. Кайрадан эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар. Саламатта болуңуздар.